Эфирде көз караш программасы студияда Бурмагүл Чабдарова саламатсыздар бе. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасы айымдардын тынчтыкты куруу иштерине катышуудагы орду. Дал ушул теманын алкагында бүгүнкү күндө аялдардын тынчтыкты куруудагы аракеттери сизди канагаттандырабы? Чечимдерди кабыл алуу чөйрөсүндө айымдардын катышуусу кандай? Айрыкча аймактарда айымдардын коомдук саясий деңгээли көйгөйлөрдү көтөрүп чыгууга жана карама-каршылыктарды алдын алууга үн кошууга төпкөлөбү? Табияттан тынчтыкты каалаган аялзаты ошол жүктү көтөрүүгө даярбы? Бул максатта айрыкча элеттеги айымдардын аракеттерин активдештирүүгө кандай тоскоолдуктар бар? Мына ушул жана башка көйгөйлөрдү талкууга алып, программабыздын катышуучуларынын көз караш, сунуш пикирлерин угуп, чечүү жолдорун талкуулайбыз. Биздин студиянын бүгүнкү меймандары менен тааныштырып кетсек, Момунтаева Арзыкан Күмүшбековна, коомдук ишмер, Карбозова Салкын Орунбековна, Карабура районунун Манас орто мектебинин директору, ошондой эле Махабат Акмат кызы, Талас айымдар коомдук уюмунун жетекчиси. Ошондой эле биздин студияга дагы конокторубуз келип отурат. Избасарова Гүлнара Кадырбековна, Элнас өкмөттүк эмес уюмунун негиздөөчүсү, мындан сырткары Талас областтык жаштар кеңешинин өкүлү Алымкулова Айгерим биздин студияда. Биздин студияга кош келипсиздер. Алгач биз талкууну баштоонун алкагында алгач мен бир артка кылчайып, бир тарыхка кайрылгым келип турат. Махабат айым, айтсаңыз да, мына түздөн түз айымдар менен иштешип келесиз, жергиликтүү өз алдынча башкаруу чөйрөсүндөн кабарыңыз бар, анан бүгүнкү күндө ушул адамзат тарыхында деги эле артка кылчайсак, ушул тынчтыкты курууда айымдардын ролуна кандай баа бересиз? Мына дүйнөлүк деңгээлде албай эле коелу, ушул кыргыз аялдарынын мисалында бир кандай көз караштасыз? Кыргыз аялдарынын негизи эле жалпы саясатта болобу, бардык ушул мамлекеттин ичиндеги бардык тармактарда алардын тынчтыкты куруудагы ролдору аябай чоң да аялдардынчы. Аялдарды ошол биз ошол саясаттоолуу кайсы тармактоо аялсыз элестете албайбыз да, бардык жерде аялдар. Биринчи эле үй бүлөдөн башталып атпайбы? Үй бүлөнүн тынчтыгы, анан кийин айылдын тынчтыгы, өкмөттүн тынчтыгы, анан мамлекеттин тынчтыгы, мына ушунун бүттөгү эле ошо аял затынан башталып атат да, аялдарданчы. Биздин кыргыздын аялдары ошо илгертен эле келаткандан бери аябай күчтүү, билимдүү, аябай акылдуу болушкан да. Манас эпосуна кайрылып көрөлү. Манас эпосуна кайрылсак, Каныкей апабызды алсак. Каныкей апабыз деген бул кыргыз элинин көркөмдүүлүктүн, сулуулуктун, акылдуулуктун философиянын энциклопедиясы да. Биз үчүнчү. Мына бардыгын ошодон өзүнчө бир чоң энциклопедия да. Ошол жерде Каныкей апабыздын кандай болгондугун, анын ошол кыргыз элине болгон анын көз карашын, ошол мисалы жанагы Манас атага турмушка чыгып атат, ошондо айтышкан экен, Манас ата жубай алган жок, өзүнө канат алды депчи. Канат алды деп. Анткени Манас ата жоого кеткенде ошонун ордуна калып ошол жерде. Канча деген келген элдердин бардыгын, башка жактан келген уулдун башчыларын кабыл алып, аларга кылган сый мамилеси, бирдикте ушул эл журттун башын бириктирип, тынчтык менен кыргыз элинин ушул өз өнүгүүсүнө, өзүнүн журтунун бир жакшы деңгээлде жашоосуна салым кошкон. Мисалы Каныкей апабызды алсак, андан кийин эле акырындап ушу кылымдарына улам жылып атат. Андан кийин келип эле мисалы тарыхтын бетинде орун алган Жаркын айым эжекебизди алсак болот, апабызды алсак болот. Жаркын айым Хаким айым да, бул Кокон хандыгынын ханышасы, биздин Таластын кызы. Таластын кызы ошол Кокон хандыгында отуруп, ал өзүнүн Жаркын айым өзүнүн ким экендигин, аял затынын ким экендигин ушу өзүнчө бир чоң образды берет да ошол Жаркын айымчы. Өзүнүн баласына аябай ар дайым тынчтык жолунда кыргыз мамлекеттүүлүгүн сактап калыш үчүн эл уругулардын ортосунда чабыш болбосун, бирдикте бололу деп көптөгөн акыл насааттарын айтып, тынчтыктын ар дайым тынчтыктын жарчысы болуп келген да. Андан кийин эле Жаркын айым ападан кийин ошол мезгилдерде эле мисалы 19-чу кылымдагы тарыхтын барактарындагы эң алдыңкы эжелерибиздин апаларыбыздын бири Курманжан татка апабызды айтсак болот да. Ошол Жаркын айым ханышага учурунда хандын эмесине, ордосуна барып, Курманжан эжекебиз эме Алымбек татка экөө барып ошол жерден жолугушуп, Жаркын айым апанын акылдуулугун ушунчалык бардыгын билген дипломаттыгын билип туруп,
аны менен сүйлөшүп, акылдашып, биз андан да кандай болушубуз керек, кандай болуп жүрүшүбүз керек, аялдар кандай болуш керек, ордодо иштер кандай алып барышыбыз керек, уруулардын ортосундагы чабыштарды болтурбашты эмне кылыш керек деп акылдашып, алар көп жумуштар жасашкан да. Курманжан ападан кийин азыркы мезгилге келсек, Роза Отунбай эжебиз жөнүндө айтып кетсек болот мисалы. Роза Отунбай эжебиз, Роза эжебиз мынакей. Ал киши деген, значит, аял затынын мыйзамдуулукту жана бийликти тынчтык жол менен өткөрүп берүүнүн символу болбот. Значит, ал тынчтыкты сүйүп, эл журттун тынччылыгын бийликтен дагы өйдө көргөн айымдардын бири десек болот. Мына жогоруда белгилеп кеттиңиз, деги эле биз баягы байыртадан келаткан ошо кыргыз аялдарынын, деги эле аял затынын адамзат тарыхындагы бир орду, ролу баягы өтө жогору, бийик болгон деген көз карашты байма-бай айтабыз да. Анан Салкын Орунбековна, мына өзүңүз билесиз, башкасын айтпаганда дагы эгемендүүлүктөн тарта Кыргызстанда коомдук саясий абал кандайдыр бир деңгээлде мындай туруксуз жагдайга өтүп калгандай таасир калтырат да. Анан азыркы мындай кырдаалда ошо кыргыз айымдары элибиздин биримдигине таяныч болуп бере алабы? Ошол жоопкерчиликти азыркы биздин айымдарыбыз көтөрүп жатабы деген суроо да. Кыргыз аялдарынын коомдо ролу абдан чоң. Негизи ал эми мамлекетте жалпы элибиздин тынчтыгын сактоодо аялдардын ролу абдан чоң. Айрым учурда ошол аялдарды ошол активдүүлүгүн жогорулатуу жагынан бизде өзгөчө мындай мүчүлүштүктөр кетип калып атат. Айымдар өзүбүздү айрым учурда колдобой калган учурларыбыз болуп атат. Бул жагынан аялдардын активдүүлүгүн көтөрүү, ошол чечимдерди кабыл алууда аялдарды кошуу жагынан гендердик саясатты сактоо маселеси абдан орчундуу маселени ээлейт. Себеби эненин жүрөгү абдан таза, эне үй бүлөдө биринчи тынчтыкты сактагысы келет, коомдо тынчтыкты сактагысы келет. Эненин жүрөгү менен ошол коомду бир тынчтыкта сактап калууга чоң мүмкүнчүлүк бар. Анан бул жерден биз карасак, бул жергиликтүү кеңешке ушул айымдардын келиши, жогорку кеңешке айымдардын келиши менен ушул аялдардын арасындагы көйгөйлүү маселени көтөрүүдө да абдан бир чоң мүмкүнчүлүк ачылмак. Кандайдыр бир деңгээлде бул ишке ашып атат. Бирок азыр жергиликтүү кеңешти учурдагы иштеп жаткан айымдарыбызды карасак, жергиликтүү кеңеште депутаттар бир 10%тин тегерегинде гана айымдар депутат болуп атат. Бул да болсо баягы айрым маселени чечүүдө ушул мүчүлүштүктүн кеткени, ошондуктан бул аялдардын ролу ошол үйдө гана болбостон ошол жергиликтүү кеңешке депутаттыкка баруу, жогорку кеңеште депутаттыкка баруу менен ошол үйдө, үй бүлөнүн сыртта коомчулук менен аралашуу аркылуу бизде тиешелүү көтөрүлгөн көйгөйлөрдү чечүүгө мүмкүнчүлүк болот деп ойлойм. Ошол эле мезгилде мына ошол жергиликтүү кеңештерге болобу, же болбосо жогорку кеңешке болобу, баягы депутат болуу менен бирге биздин жергиликтүү аймактарда ушул мамлекеттик кызмат тармагындагы айымдарыбыздын аракети кандай, мындай бир катышуусу кандай да? Ошол эле сиз айткан көйгөйлөрдү чечүүдө ушул биздин мамлекеттик кызматтарга тартылуусу айымдарыбыздын сизди канааттандырабы? Мамлекеттик кызматка тартылуусу азыр конкурстук негизде болуп жаткан жерлерде көпчүлүк учурда айымдардын ушул билим деңгээли аркылуу ошол жетекчилик жумуштарда же болбосо кесипкөй жумуштарга барууга мүмкүнчүлүгү болуп атат. Баланы тарбиялоодо бала бакчада бүт биздин энелерибиз билим берүү тармагында бардык ушул айымдар иштеп атат. Анан ошол кайсыл жерде айлык акысы негизи азыраак болсо ошол жерде айымдар иштеп атат. Себеби айымдар айлык таппай үйдө отура албайт, анын үйүндө балдары бар, анын үйүндө ошол тиешелүү муктаждыктары бар. Ошону чечүүдө аял заты ошол кайсы жумуш болбосун өзүнүн кесипкөйлүгүнө жараша жумуштарга барууга бул аракеттерди жасап атат десек болот. Гүлнара Кадырбековна, мына айтып атабыз, аял заты өзү табиятынан тынчтыкты каалаган, баягы бепилдикти камсыз кылган жан деп билебиз да. Ошол эле мезгилде ошол
орын алган кандайдыр бир карама-каршылыктарды, жол болсо чыр-чата кагылышууларды, ошо бизден айымдарыбыз өзүнүн бир мейли ал кандай үй-бүлөдө жаралсынбы, мамлекетте орун алсынбы, кандай гана жагдайда болбосун, ошол карама-каршылыктарды бир аялдык акылы, акылмандыгы менен, аялдык бир парасаты менен жеңип келгенин, жол болсо жөнгө салып келгенин билебиз да. Анан бүгүнкү күндө ушул айымдарыбыздын тынчтыкты курууга катыштыруудагы кандай тоскоолдуктарды сиз белгилейт элеңиз да? Биз ошол тоскоолдуктарды аныктоо максатында мына бүгүн чогулуп отурабыз да. Анан ошо сиз көргөн тоскоолдуктар кайсы? Бул аялдарды тынчтыкты куруу, аял бул коопсуз деп муну учурунда баягы Бириккен Улуттар Уюму да көтөрүп чыккан да. Мына ошонун коопсуздук кеңеши 13-25 деген бир резолюция кабыл алган. Мына ошол резолюцияда аялдардын бир төрт бир мындай өзгөчө бир аялдарга тиешелүү темалар которулат да. Бул аялдардын мына ошол тынчтыкты куруудагы ошол чечим кабыл алуудагы аялдардын орду болуп эсептелинет. Экинчиси мына ушул чыр чатак болуп аткан жердеги аялдардын баягы укугун коргоо, анан кийин мына ушул аялдардын өзгөчө бир муктаждыктарын чечүү боюнча мына ушул резолюция кабыл алынганда ошого жана биздин коллегалар айтып өткөндөй жана жогорку кеңешке квоталар ошол жерде каралган, айылдык кеңешке квоталар каралган. Бирок бул жерде дагы бир тоскоолдугу бизде вот жаңы кабыл алынып атат, баягы жесткий список деп коебуз го, мына ошол аял адам башка кызматка кетип орду бошосо аял адам келсин деп мына ошону сакталсын деп ойлоп атабыз да. Буга чейин бул сакталбай келген да. Бул эң негизги баягы тоскоолдуктардын бири болуп эсептелинет да. Экинчиден баягы биздин могу ары айтабыз, бери айтабыз, биздин кээ бирки өзүбүздүн айымдарыбыздын деңгээлинин төмөндүгү менен дагы баягы айтсак болот да. Ушул мындай чечүүчү маселелерге чечим кабыл алууда тартылуусу дагы ушул аялдардын баягы өзүнүн деңгээлинин төмөндүгү дагы бирде роль ойнойт да. Айымдардын аракетин активдештирүүгө кимдер тоскоолдук кылып жатат? Же бул өзүбүздүн баягы демилгелүү аракетибизден көз карандыбы айымдардын, же болбосо кандайдыр бир баягы көнүп калган ошол эле сиздер айтып аткан менталитеттик болобу, же жана башка жагдайдан улам биз өзүбүз күнөөлүү болуп калабызбы? Биринчиден аялдардын активдүүлүгү бул эң негизги нерсе да. Экинчиден биз могу мыйзамдык жол менен баратабыз, мыйзам момундай деп айтылат дейт да, ошол мыйзамга биз механизмди ойлоп таппайбыз да. Мына аялдарды чечим кабыл алууда катыштырышыбыз керек, кантип деген сөз бар да, мына ошого биз мындай жазып койбойбуз да, мондай кылып туруп катыштырышыбыз керек, бул аялдар катышышы керек дегенчи. Экинчиден биздин мына ушул билим берүүдө дагы көпмүчүлүктүү мына баягы жетишпегендиктер бар да. Ошондуктан биздин билим деңгээлибиз дагы бул жерде өзүнүн баягы сөзүн айтат да. Арыскан Күмүшбековна, мына жогоруда айтылгандай биз Кыргызстанда орун алып келген бир саясий кризистен чыгууда, ички башаламандыктарды жеңүүдө, ошол эле чек ара аймактарында орун алып жатканын бир чыр чатактардан арылууда биз аялдардын аракети азыркы таптагы да сизди канагаттандырабы аракеттери? Же болбосо кандай десек, мына жогоруда Гүлнара Кадырбековна айтып атпайбы, биз бүгүн эле чыга калган маселе эмес да булчу. Бул биз ошол эле Бириккен Улуттар Уюму тарабынан кабыл алынган резолюцияны ишке ашырабыз деген Кыргызстандын алдына алган милдеттенмелери да бар. Ушулар ишке ашып жатабы? Жок, мени канагаттандырбайт. Булар ишке ашкан жок. Азыраак да ашкан жок. Себеби резолюция менен менин тааныштыгым бар көп жылдан бери эле. Анда Гүлнара айым айтып өткөндөй жанагындай бизге бир кандай кам көрүү бир жагы, анан укукту теңдөө, анан ошондой эле биздин көз караштарды, коомдук саясий абалыбызды мындай алаканга салып көрсөтүп койгонда, ошо мына ушундай жыргап жашагыла, мындай дүйнө деген кенен деген эле сөз бар ал жерде. Абдан жакшы,
мен жүрөгүм менен кабыл алгам. Убагында дагы анан азыр да абдан жактырам. Тилекке каршы бизде азыр андай эмес. Мейли каягына, оң жагына кара, сол жагына кара. Мына Махабат айым айтып атат. Мен жыргап отурдум угуп. Салкындыгындагы, махабаттыгындагы экөөндө тең биздин аялдардын мыкты сапаттарын, өзгөчөлүктөрүн, ошолордун ошо кечтеги эркиндиги жөнүндө дагы айтып атышат да. Мен макулмун. Бирок анда деле өйдүлдүй болгон. Гүлнара айтып аткан маселе дагы мен абдан баарына макулмун. Бирок анда деле биз али жетелекпиз көп нерсеге. Мындай үзөңгү теп, анан эрге отура албай атабыз да мындайча айтканда. Алыс барбы мына шайлоолордо. Мен жанагы квотаны айтып атасыңар го, квотаны айтып атабыз. Айла кеткен кеп, квотанын вообще кереги жок деп ойлойм. Бул менин өз пикирим, конечно. А квотасыз эле биздин конституциялык укуктарыбыз жана башка мынау кайсы дүйнөдө жашап атабыз азыр. Биз өзүбүз эле эркек менен эрүү теңме тең болушубуз керек. Конституциялык укугубуз турат. Мындай эч кандай силердин эмеңери жок деп. Жок, биз байланып эле баягы казанга байланабыз, табакка байланабыз, балабызга, күйөөбүзгө, туугандарыбызга байланабыз. Анан ошол жана эркиндикти өзүбүз чалыштап алып атабыз. Анан жана солидарность аялдардын бири бирине болгон солидарность дейбиз эми кандай десем. Тилектештигибиз андан кем да. Анан мына чечүүчү жерге барганда аялдын барганы эң жакшы. Чек арада бир аял жок. Саясатта бир мыкты аял жок. Бирин эки болсо аны тиги кандай кылабыз? Жерден алып көргө чабабыз. Жаман жакшы сөз айтабыз. Жок, ушул туура айтып атат. Кемгерчиги менен кичине көтөрөлчү ушул аялды. Бул абдан башчылыкка дагы, элге дагы эне жүрөгү бар. Бул табият муну жакшы жасаган. Биз ушуну дагы жылдыралчы деген жок болуп атат да. Мына кемчилдигибиз биздики ушул. Муну канткенде биз жой алабыз? Мына тилектештик жок деп атабыз, колдоо жок деп атабыз. А муну ким жасап бериши керек? Же болбосо кимдер колдоо көрсөтүшү керек? Мындай көйгөйлөрдү биз канткенде баягы аттап өтүшүбүз керек да? Аны түшүнүү үчүн бизде караңгылык эмес, билимге умтулушубуз керек. Анан биздин эркек жолдошторубуз, алар бизди колдошу керек. Потому что эркек дегенде биз табиятыбыздан жакшы көрөбүз. Абдан өйдө асмандатып, бут колунан бери жууп беребиз, сылап сыйпайбыз, багабыз биз аларды. Алар да бул маселеде бизди багышы керек да. Колдоо көрсөтүшү керек. Ай, аял адам, сиз дагы мындай болуңуз, сиз менен мени теңсиз дебейт. Депутаттарды көрдүңөрбү? Жогорку кеңешке бир эки үч аял болсо, ошону кайра бышырып жеп коюп атпайлыкпы? Сага эмне бар аякта? Деп ушундай жагдайлардын баардыгы ошо биздин айрыкча аял затынын тынчтыкты куруудагы аракеттерине кандайдыр бир тоскоолдук жаратат деп айтсак туура болобу? Туура болот. Айгерим, мына сен бул тармакта активдүү баягы долбоорлор менен иш алып барып келесиң, жаштардын өкүлү катары өзүңдүн ой пикирлериңди билдирип келесиң да, анан айрыкча кандай гана карама каршылыктар, чыр чатактар болбосун, айрыкча эңириде аял заты запкы тартат да, ошол эле аял заты, ошол эле балдарыбыз жаш. Анан ошол жагдайда айрыкча айымдардын кызыкчылыктары, пикирлери көп учурда эске алынбай калат да. Анан ушул жагдайдан алганда ошол биздин азыркы айымдардын активдүүлүгүнө кандай баа бересиң? Же болбосо мына эжелер айтып жаткан кемчиликтерди сен эмнеден көрөсүң да? Канткенде ошо биздин ушундай бир көйгөйлөрдү чечүүдө ошо жаштардын көз карашы билсек деген ойдо. Бүгүнкү күндө жаштар дагы ар бир эле адам сыяктуу ар бирибиз ушул өзгөчө кыз келиндердин, эжекелердин, ар бир эле адамдын ушул чечим кабыл алуу процесстерине катыштыруу абдан маанилүү ролду ойной тургандыгын билүү менен аны мындай колдоп, улуу муун менен ушул жаш муундун ортосундагы байланышты, коммуникацияны жакшыртуунун үстүндө иш алып барыш керек. Анткени жаштар өзүнчө эле иш алып барып, же болбосо улуу муун өзүнчө аракетин жүргүзүп турган болсо, анда дагы эффективдүү бир натыйжага келе албайбыз да. Сөзсүз эки тарап биргеликте, кызматташтыкта болуш керек. Анан тынчтыкты курууда эжекелер айтып өткөндөй эле ар бир адамдын өзгөчө ушул аялдардын ролу чоң деп айтмакчымын. Ошол эле чечим кабыл алуу процесстери болобу, үй бүлөдө болобу, коомдук кандайдыр бир активдешүүдө болобу, баардык тармактарда аялдардын ролу чоң. Бирок ошол мисалы айтып атабыз, квота бар 30% депчи. Квотаны алган жакшы, бирок ошол квотаны колдонуп биздин эжекелер
же ушел жаш бир кыз келиндер канчалык даярда, ошол эле чечим кабыл процесстерине барууда канчалык үнүн жеткиликтүү деңгээлде айта алышат. Себеби дегенде көп учурда айтат, бирок ал пикир мындай жеткиликсиз болуп калат да. Ошондуктан чындыгында биз дагы окутууларды кандайдыр бир деңгээлде дараметин жогорулатуу иш-аракеттерин көбүрөөк жасашыбыз керек. Ошондо гана биздин үн мындай жалпы күч катары бир жетет деген ойдомун. Мына жогоруда ошо сиздердин сөздөрдү уккандан кийин ошо биздин айрыкча тынчтыкты курууда болобу же болбосо ошол эле чечим кабыл алуу чөйрөсүнө барууда болобу биздин айрыкча элиттеги айымдардын ошо сиздердин пикиринде коомдук саясий деңгээлинин төмөндүгүн белгилеп жатасыздар да ал ошо айгерим айткан дараметти кантип көтөрөбүз да Арыскан эже менимче окуу жана окуу кайра-кайра окуу деген маселе бар го илгертеден айтылган бул лениндин сөзү дечи элек пайгамбардын сөзү деп жүрөбүз азыр мына ошол принцип абдан жакшы да окуу деген бир эле бирөө эле тиги командир эле окуу окуу деп айта бербей биз өзүбүз да окушубуз керек менимче ушу агартуу жагы абдан төмөн мына бүгүн ого бетер мынабу маселе да төмөндөп кетти дагы бир нары артты көздөй кетип атабыз да буга чейин деле биздики жетиш эмес башка өнүккөн мамлекеттерде баардыгы толук билим алышат билимден биз чабылып атабыз менин оюм ушундай ошол билимди болобу же болбосо ошол дараметти көтөрүү болобу же болбосо кандайдыр бир активдүүлүгүн арттырууга кимдер жоопкерчиликтүү болушу керек Салкын Орунбековна жалпы ошо элиттик айымдардын активдүүлүгүн жогорулатууга бирөө жогорулатып берет экен деп күтүп отура бергенибиз болбойт биз ошол төбөсү көрүнгөн активдүү демилгелүү бир ойлору бар аялдар башыбызды биригип алып эле анан айрым айрым ошондой демилгелүү топторду бириктирип ошол сабаттуулукту жоюу боюнча атайын тиешелүү адистерди чакырып окутууларды жүргүзүп анан акырындап иш алып бара берсек болот коомдук уюмдарды түзүүдө мындай көз карашына карата бир топторго биригип алып иш алып барган жерлерибиз бар мисалы үчүн Кара Бура айымдары деген сыяктуу фонддорду Кара Бура районунда түзгөнгө жетиштик биз ошол жерде ошол коомдо кандай өзгөрүү болсо ошол өзгөрүүдү ошол талкуулап элге жеткирүү максатында иш алып бардык бул биз мындан ары да алып барышыбыз керек бир эле ошол угуп ошол билимди элге жеткирип эле жүрө бербестен биздин могу элеттик айымдардын эмне үчүн баш көтөрбөй атат алардын айлык акылары аз алар могу бизнес багыты корголгон эмес социалдык жактан муктаждыктары абдан чоң алып аткан пособиялар ошол балдарын бакканга жете бербейт ошондой көйгөйлөрдөн улам биз жөн эле билим алып эле окуй бербестен кандайдыр бир деңгээлде ошолордун чакан бизнестерди өнүктүргөнүнө колдоо көрсөтүшүбүз керек мына алыс барбай эле коелу акыркы мына кыргызстанда коомдук саясий бир кымгуут окуяларды алалы да мен аймактардын мисалында сурагым келип турат Махабат айым биздин айымдарыбыз айрым учурда өз позициясын билдире албай өз пикирин сунуштай албай кандайдыр бир кайсы бир топтордун кызыкчылыктарына курал болуп кетип жаткан жокпу сиздин көз карашыңызда же мен бул оюм жаңылыштыкпы эми мындай да азыр бул жерде Арыскан эжедеке да айтып кетти Салкын айым да айтты да ошол негизи мен баягы айылда жашайм өзүм айылда баягы өкмөт болуш дедим ошо негизи эле ошол айылда айымдардын арасынан дагы кайдыгерлик деген көп да кайдыгерлик өтө чоң орун алган анан жанагы билим деңгээлдери ошо жетишсиз да ар тармактан билим деңгээлдери көптөр түшүнүшпөйт түшүнө билишпейт көп нерсеничи мисалы кантип кайрылыш керек кандай болуп жүрүш керек өзүмдү кандай кылып ошол өзүнүн ой планын сүйлөгөн сөздөрүн кантип жеткире алам ошону ошолорду тартынат тартынчаак сабатсыз анан кийин кээ кезде кайдыгерлик да болуп атат да мына ошонун себебинен көптөр эле ошо аксап көптөр аксап калат да
Анткени жогорду өзүңүз айттыңыз биздин баягы тарыхтагы айымдарыбыздын орду, ролу тууралуу. Анан бүгүнкү күндө биз айымдарыбызды, апаларыбызды, энелерибизди үй бүлөдө балдарды тынчтыкта кармоого, үй бүлөнү бир тынчтыкта кармоого, элди, журтту бир тынч жагдайга, ынтымакка, биримдикке үндөгөн бир элести билебиз да аял заты дегендечи. Анан ушул жагдайдан алганда бүгүнкү биздин айымдарыбыздын аракети сизди канагаттандырабы? Айымдардын аракеттери көп канааттандырбайт мени. Анткени ошондой айымдар аз болуп атат да азырчы. Көбүнчө айтып атпаймынбы, кайдыгер болуп атат көптөрүчү, ошондой айымдар азыраак болуп атат. Анан бул арзыкан эже айтып атпайбы, ошо аялдардын көптөрү эле ошол мындай биринчиден эме жана акча каражаттарынын жетишсиздиги, үй бүлөнү багууга ошондой каражаттардын жетишсиздиги болуп атат. Көп жаш келиндерде көп да айтчу, жетишпегендик. Мен мисалы үйүмө эч нерсе жетпей жатса, тиңдей болуп атса, мен өзүмдүн билимимди кайга демитмек элем, кандай иш аракет кылышым керек, кандай болот деген менен эле көбүнчө ошо менен токтолуп калышып атат да. Тынчтыкты куруу биз үй бүлөдөн башталат деп атабыз да Гүлнара Кадырбековна. Тилекке каршы бүгүнкү күндө ушу көйгөйлөр, айрыкча айымдардын запкы тарткан учурлары айрыкча аймактарда баймабай катталып келет да. Анан бул көйгөйдүн алкагында тынчтыкты куруудагы айымдардын аракетине сиз кайсы ракурстан баа берсек болот да, кандай деп айтат элеңиз? Бул жерде баарыбыз бир добуштан айтып атпайлыбы, аялдардын деңгээлин жогорулатыш керек, дарамитин жогорулатышыбыз керек депчи. Анан биздин тажрыйбабыз көп нерселерди көрсөтөт да, ошондуктан мен айтат элем, мындай комплексно окутуш керек да. Анан биз ал аялды окутуп турган үйүнө жиберип койсок, ал үйүнө барып баягы өзүнүн бизден алган дарамиттин деңгээлин айтат да, момундай болуш керек экен, тигиндей дегенде ошодон көбүнчө чыр чатак чыгат дагы, ошол эле биздин билимдүү аялыбыз зордук зомбулукка кабыл алды. Ошон үчүн биринчи баягы эң негизги бир мындай жолу бул ошо комплексин окутушубуз керек. Жана айтып атпайлыбы, спортко эле ала беребиз акчаны, көк бөрүгө алабыз, тегиге буга деп. Эгерде биз комплексин окутса, ошол эле кайната барып айтат да, ошо социалдык нерсеге керек экен бул. Ошол биздин келиндерибиз үйдө отура бербей, ошол тышка чыгып ошол өстүргөн помидорлорун переработка кылса болот экен деп ошол эле кайната айтат да. Ошондуктан биз биринчиден комплексин окутушубуз керек да. Айгерим, мына сен ушул тынчтыкты куруу жагдайынын алкагында ушул айрыкча жаштар менен биргеликте кыйла бир долбоордун алкагында иштеп жатасыңар да, бир катар бир активдүү демилгелерди көрсөтүп жатасыңар да. Анан бүгүнкү күндө ушул жаштарды, сиздердин аракетиңиздер, ушул биздин бүгүнкү күндө айымдардын тынчтыкты куруудагы аракеттеринин пастыгынан же болбосо төмөндөп кеткендигинен жаралган жокпу? Сиздер ушуну кандай деңгээлде ишке ашырып жатасыздар да, айрыкча ушул тынчтыкты куруу жагдайындагы аракеттериңиздер? Тынчтык куруу дегенде эле биз мисалы көйгөйлөрдү аныктап алып, аны чечүүнүн аркасынан чуркоо эмес, башка бир альтернативдүү жолдорду, бактылуу жашоо же болбосо ошол эле ишкерчиликти кантип өнүктүрүү, башка жолдорун көрсөтүү аркылуу, же болбосо үй бүлөнү курууда пландаштырууну, же болбосо балага тарбия берүүдөгү ата эненин ролу деген сыяктуу ойлорду алуу менен, ооба, ушундай тараптардан алуу менен биз долбоорлорду даярдайбыз. Себеби дегенде ошол эле кыз менен апасынын, атасынын менен кыздын ортосунда коммуникацияны жакшыртуу деген сыяктуу долбоорлорду даярдайбыз. Себеби дегенде ушул биз айтып аткан чечим кабыл алуу процесстерине катышуусунда, тынчтыкты орнотууда баардык нерсе үй бүлөдөн башталат. Үй бүлөдө кандайдыр бир ата эне, өзгөчө аялдар, бул медиатор десек болот да. Медиатор, анткени кандайдыр бир чыр чатак конфликт чыкпасын, ал нерсени зордук зомбулукка жеткизбестен ушул адам ата эне, өзгөчө аял заты сактап келет. Биз ошол ойду дагы мындай жайылтууга көбүрөөк аракет жасайбыз. Мына ушу айгерим айтып калбады, ошо аял заты баягы табиятынан медиатор депчи. Биз ушул милдетти бүгүнкү күндүн айымдары аткарып жатабы? Арзыкан эже, кандай дейсиз? Бул мындай да, бул туптура жакшы деп болуп атат. Үй бүлө институттары бизде жакшы иштебей атат негизи. Ага ким карачы, каяктан болуп атат? Миграция. Эми социалдык абалдар болуп атат. Миграция дагы башында турат, ошонун үй бүлө кемип калып атат да, тузу кемиген тамактай болуп үй бүлө кемип калып атат. Ошондуктан
ага биздин бийлик башындагылар, мамлекеттин башында отурган адамдар кандайдыр бир жол табыш керек. Айталы аялдарды мына баарыңар айтып атасыңар, баарыбыз мындай кужурап эле жакшынакай болуп тыптынч эле жарма жасап, нан жасап, бала багып эле мынтип эмеге чейин жетебиз да өзө чыкпай атпайлыкпы? Өзө чыкпай аткан себебибиз ошо бийлик башындагылар жанагы кабыл алган башка жактардан, алдыңкы мамлекеттерден келген мыкты мыйзамдарды кабыл алдык, бирок аткарууга келгенде мажбурлук кылып атышат алар. Мисалы, чек арада бир дагы жетекчи аял жок, таможняда бир дагы жетекчи аял жок, күч структураларында, органдарда абдан аял зат аз. Эгерде жана тынчтыкты кура турган аял заты деп айтам бир, баарыбыз айтып атабыз. Анан тынчтыкты биз куруп атабыз, кичинекей мындай төмөн эмен тең жарымынан ылдый куруп атабыз өз чөйрөбүздө, жылуу жумшак казан аяктын бала чакан чегинде. Бирок өйдө жака келсек, балким бүгүнкүдөй сапырылган жаман заман болбойт беле деп ойлойм да. Эң бир жана чыр чатак боло турган маселелерде аял адам келе турган болсо жакшы чечилет деген табиятыбыздан биз ошондой экенбиз да. Кудай бизге абдан берген экен мүмкүнчүлүктү. Демек биз мына ордубузга жетпей атабыз да. Ошо мамлекеттин чыр чатак чыга турган же болбосо абдан чече турган жерине аял деген вообще жок. Ошон үчүн биз аялдарыбызды мына үй бүлөлүк институттар иштебей жатат. Үй бүлөлүк институттар иштеш үчүн жанагынтип социалдык абалдарыбыз жакшы болуш керек да. Бириккен улуттар уюмунун резолюциясын ишке ашыруунун Кыргызстанда ишке ашыруунун актуалдуулугу артып жаткандай да, мына акыркы соңку биздин коомдук саясий туруксуз абалдын алкагында да кандай деп ойлойсуз Гүлнара айым, канчалык деңгээлде биз аны жүзөгө ашыра алабыз эгер ушундай биздин өлкөдөгү ушу кымгут коомдук саясий абалдын алкагында ошол резолюциянын актуалдуулугу канчалык деңгээлде? Азыр бул резолюциянын актуалдыгы абдан өстү да. Анан тилекке каршы биз Кыргызстан муну ратификациялаганбыз, бирок сактай албай жатабыз. Эрежелерин биз көбүнчө сактай албай жатабыз да. Мунун деңгээли өз эгерде биз муну өз деңгээлинде сактасак, бул резолюция абдан аялдардын ордун мындай аялдарды өз өрүнө коет да, аныктап коет да. Жанагы Айгерим айтып аткан медиациябызды, Арыскан эже айтып аткан үй бүлөлүк институтун жогорулатуу дагы аялдардын ордун өз ордуна коюп коймок. Анткени бул резолюцияны борбордук ошол Бириккен улуттар уюмунун ошол коопсуздук кеңеши кабыл алган да. Бул резолюция өзү аял тынчтык жана коопсуздук деп аталат да. Мына ошол жерде резолюцияда аялдын орду бар да, то есть аял мына ошол жанагы биз айтып аткан кымгут заманда, заманга бара жаткан убакта аял өзүнүн ордун айтыш керек да. Анткени аял эне да. Ошол эгерде баласын жок балам бул деген момундай болот, тигиндей болот дегенде эне бала энени угат. И ошол эле аял чыгып туруп ошол нерсени бул мындай бир баягы биз айтканда жигердүү, жеткиликтүү кылып ошол жерде эркек биздин бир туугандарыбызга жеткире айта алса аял, ошондо тынчтык сакталат дагы, тынчтык өз ордуна келет да. Анан бул резолюцияны негизги дагы бир максаты аялдарды ошол чечим кабыл алууга катыштыруу болуп эсептелет да. Арыскан эже айткандай, биздин аялдар чечим кабыл алууга катышпай калып атат. Анткени аз санда да алардын сөзү сөз болбой калып атат да. Ошол эле депутат болгондо дагы Салын Орунбеков айткандай, баягы бир аял эмнени чече алат? Кээ бирки биздин айыл өкмөттөрүбүз бар, вообще аял заты жок да. Биздин эмне акимибиз барбы аял затынан, же айыл өкмөтүбүз барбы аял затынан? Мындай ошол жок да. Ошол резолюциянын баягы өтө актуалдуулугу азыр көрүнүп атат да. Анан эгерде ратификация кылгандан кийин биздин өлкө ошону бардык принципти, эми бардык болбосо да 80% сактап берсе, анда действительно аялдардын мына ушул тынчтыкты куруу дагы өзүнүн орду аныкталып өз ордуна келмек да, активдешмек да. Мына Махабат айым, сиз түздөн түз
ошол аялдар уюмун жетектеп, ошо элеттеги айымдар менен иш алып барып келесиз да, анан биз айтып атабыз, ошол эле гендердик теңсиздик боюнча, ошол кабыл алуу чөйрөсүндөгү, чечим кабыл алуу чөйрөсүндөгү аялдардын аздыгы боюнча кеп кылып келебиз. Түздөн түз айымдар менен иш алып барып жаткан адам катары эмне тоскоолдуктар бар экен мына ушул жагдайга аялдарды тартууда кандай тоскоолдуктар болот? Же ошол эле сиз айтып жаткан социалдык абалынын төмөндүгү, муктаждыгы, же болбосо билим деңгээлинин төмөндүгү себеп болуп жатабы? Дагы кандай жагдайлар бар, аны канткенде чече алабыз? Азыркы мезгилде чын эле аялдардан жогору кызматтарда иштеген аялдардан да аз болуп атпайбы? Мисалы Талас областында айтып көрсөк, айыл өкмөт болуп иштеген аялдар да аз. 37 айыл өкмөттөн бирөө гана болуп калабыз да, бир болуп калыптырбыз бизчи. Болбойт башка аялдар. А эмне үчүн биз аким болуп иштей албайт аялдар? Жок андай. Губернатор болуп иштей албай аялдар. Мисалы да, ушул жакта келгенде эле көбүнчө эле ушул аялдардын дагы эле ушул жерде бир теңсиздиги каралып эле сөзсүз эле ошол жигиттерден болсун деп баардыгы жигиттер отуруп калып атат да. Жок, иштей берсин. Жигиттер биздин тоолорубуз. Тоо болуп бизге тоо болуп турсун ар дайымчы. А бирок мен ойлотам да, аял киши да ошондой жумуштарга аралашып иштешсе, ар бир ошол тынчтыктын ар бир райондордо азыр өзү көрүп атпайсыздарбы? Мезгилдин кырдаалга жарашлы ар түрдүү кырдаал болуп атпайбы? Өздөрүнчөлечи мына ар түрдүү уюмдар пайда болушалы эле, тиги жактан пайда боло калып, бияктан пайда боло калып, ошолордун бүттүгүн мен ойлойм да, ошо аял жетекчилерде болсо дагы, ошону ар бир район болобу, айыл өкмөт болобу, ошонун деңгээлинде тынчтыкты алып келүүгө өзүнүн бир анткени аялдар эч убакта согушту каалашпайт. Аялдар эч убакта урушту каалашпайт. Чыр чатакты каалашпайт, алар тынчтык болсун дейт. Алар ушунчалык таз иштегенге аракет кылат, мындай адилеттүү болгонго аракет кылат аларчы. Ошондуктан ушул бийлик тарабынан да ушул кызматтарга коюуда, жетекчилик орундарга коюуда, же бир кандай бир дипломатиялык иштерин жүрө турган жерлерде ошо аялдардан көбүрөөк аралаштырса, мен оюмча жакшы иштер болот болуш керек деп ойлойм да. Чыр чатак азыраак болот болуш керек. Тынчтык, баардык нерсени тынчтык жол менен чечүү көп болот болуш керек. Аялдардын көбүрөөк көз каранды, көбүрөөк аралашканы да. Салкын айым, мына өзүңүз ошол жетекчилик кызматтарда иштеп жүрдүңүз, мамлекеттик кызматта ошол жүрдүңүз. А биздин бүгүнкү күндөгү айымдарыбыз ошо эжекелер айтып аткан жоопкерчиликти тартып кетүүгө даярбы? Же болбосо ошондой бир чечим кабыл алуучу чөйрөдөгү айымдарыбызга артылган жүк ошончолук эле баягы оорбу? Жок, бул жерден айымдар баардык маселени баягы тынчтыкта чечүүгө баардык жерде абдан ролу чоң. Өзүбүздүн эле тарыхыбыздан карап көрсөк, башка чөйрөнү карабаганда деле мына Талас областынын өзүнөн мынакей баягы ошол тынчтыкты сактоо үчүн ошол башын сайып ошол убактылуу өкмөттү кармаган Роза Отунбаева эжекебиз бар, койсун Аблабековна Курманалиева областты жетектеди. Мына ушул сыяктуу эле биздин арабызда чыны ошол аялдар эркектер менен тең жарышып иштеп көйгөйдү чече турган айымзадаларыбыз бар. Албетте ошону тартуу, аралаштыруу жагынан ошол мырзалар менен тең аралашып иштөөгө биз муктажбыз. Биз ушул бар экенибизди билдирип турушубуз керек. Ушулар бар, ушулар ушул ишти алып кете алат дегендей болуп, биздин аялдар өзүбүз ушул төбөбүз көрүнүп турушу керек, активдүү болушубуз керек, баардык жерде кайдыгер болуп үйдө отуруп албашыбыз керек. Тынчтык биринчи энелерге керек. Тынчтыкты куруу үчүн биз энелер чыгып демилге көтөрүшүбүз керек. Албетте бул жагынан кайсы тармак болбосун аялдар иштеп кетүүгө даяр. Айгерим, ошол эле мезгилде биздин ошол баягы мурдагы калыптанып калган ошо аялдардын баскан жолун, баягы изги ой идеяларын ошо биздин азыркы жаш муундар улантып кетүүгө даярбы? Айрыкча биз мен айтып сурайын дегеним, мына өзүбүз соңку өлкөдөгү соңку коомдук саясий кырдаал айрыкча ушу жаштарга көбүрөөк мүмкүнчүлүк берип жатат да. Биздин ушу элеттеги жаш айым кыз келиндерибиз катары кандай? Негизи эле
азыркы учурда жаштар, жаштар деп аябай көп айтылып калды. Өзгөчө жаштарга орун болуш керек, жаштар келиш керек деп. Бирок ошого жаштар даярбы? Бирок мен кыз келиндердин алкагында сурап кеттим. Кыз келиндер негизи даяр эмес деп айтмакчымын. Себеби дегенде ошол эле биз айтып өткөн коомдогу стереотиптер да, мисалы кыздар төрөлгөндөн баштап төрөлбөй жатып эле ар бир этабында стереотиптерге кабылып келет да. Ошолордон чыга албай, анан кайсы бир уже жакшы бир возрастка барып, жашка барып, андан кийин ошо коомдук иштерге аралашуусунда үй бүлөсүнүн дагы колдоо болбосо ал эч кандай чыга албайт да. Ошондуктан жаштар деп айтканыбыз менен ушул кандай жаштар деген кайра эле суроо жаралат да. Кандай жаштар алар? Чынында эле билимдүү, прогрессивдүү, демилгелүү, анан демилгеси дагы креативдүү демилгелүү, өзгөчө демилгелүү жаштарбы деген ойлор жаралат. Ошондой жаштар барыш керек чынында. Ал эми ошол аялдар туурасында айта турган болсок, чынында эле үй бүлөнү пландаштыруу, үй бүлө институттарынын жумуш алып баруусу, ал эми коомчулукта ушул гендердик баланс десек эле аялдар деп түшүнбөш керек да. Коом көп учурда гендер дегенде эле аялдар деле ойлойт да. Бул аялдар эле эмес, бул тең укуктуулук, укуктардын теңдиги экендигин коом түшүнүш керек. Бул дагы ушул кайсы бир деңгээлде аялдардын чечим кабыл алуу процесстерине катышуусунда, кандайдыр бир өзүнүн үнүн жеткирүүдө тоскоолдук жаратып келет. Гүлнара айым, мына жогоруда айгерим айтып калды, ушул укук жаатында да биздин ушу айымдарыбыздын укуктарынын корголушу канчалык деңгээлде? Эгерде биз ошо тынчтыкты куруудагы айымдардын ролун сөз кылганда, биз ошол эле айымдардын укуктарын канчалык деңгээлде коргоп калып жатабыз? Айымдардын укуктарын коргоодо бул бизде өтө жакшы деп айтуудан алысмын да. Ошол эле резолюцияга кайра келсек, ошо резолюция жарык көргөндө мына ошол ар бир жерде аялдарга өзүнчө бир мындай иштей турган бир институт пайда болгон да, аялдар менен иштей турган. Мына ошол институт аялдарды бардык жактан өнүктүрүп, аялдардын укугун коргоп кандайдыр бир деңгээлде иш алып барган да. Анан кийин ошол бир программа кабыл алып, ошол программа бир мындай стратегиялык жагдайда болгондо бул жылы мындай болот, бул жылы мындай болот депчи. Анан бизде ошол жок азыр да. Анан алар жок болгондон кийин биз аялдардын укугун коргойбуз деп көкүрөгүбүздү какканыбыз менен эч бир майнап чыкпайт да. Ошондуктан аялдар жөнүндө иштер десе бирдеке апарып жабыштыра коюшат, же болбосо спортко, же каяктагы бир эмеге апарып жабыштырып коюшат да. Ошон үчүн өкмөттүн алдында ошол аялдар менен иштеген өзүнчө бир институт болуш керек. Аялдарды бардык жактан өнүктүрө турган өзүнчө бир стратегиялык бир жакшынакай программа болуш керек да. Мына ошондо гана биз андан кийин келип анан аялдардын укугу жөнүндө сөз кылсак болот да. Арзыкан эже, бул жагдайдан кандай кошумчалайт элеңиз? Деги эле биз айымдардын активдүүлүгүн арттырууда, ошол эле тынчтыкты куруудагы ордун дагы бир жолу даанаалап аныктап алуу дагы аракетибиз эмнеден башталышы керек? Мынакей эми баарыңар айтып мындай бышып калды да бул маселе сөз. Бул кечээ эле көрдүк аялдарыбыздын канчалык деңгээлибиз. Жашырбай, баягы ооруну жашырсаң өлүм аш керек кылат деп коет кыргызда. Бул шайлоодо кандай болду? Мына аялдарыбыз бөжөңдөп ушакта жанагындай тыйын тыпыр бирдемке менен бир мындай арам жолго барып койдук да. Абдан өкүнүчтүү жагы ошол. Анан жаштар, айнанай сен тиги айттың го, жаштар туура айттың, туура, абдан туура. Жаштар таптакыр мындай жанагы биз айткан башында билим маселесин айттык, укук маселесин айтып атабыз. Жаштарда ошо дагы тиги да бу да жетишпей атат. Анын баары жана үй бүлөлүк институттан кетип атабы, же биздин нарк насилибиз мындай бир кезилип баратабы, ошо мокоп баратабы. Айтор, бул жерде биз өзүбүздү эле актап, өзүбүз эле кыйынбыз дебейлик. Мына менде дагы, сиздерде дагы баарыбызда күнөө барбы деп ойлойм да. Биз келечегибизди мына жанагы ар бир канаттуу өзүнүн жумурткаларын сактагандай биз келечекте балдарыбызды жана насилли наркты, жанагы билимди жанталаш беришибиз керек да. Ошондо эле коом оңолбосо оңолбойт. Мен кечээ жаштардан түңүлдүм айнанайындар. Мына сен жаштардын эмеси болуп турасың го, биздин ортобуздагы бир өкүл катары отуруп атасың. Бөлөгүбүз мындай
мен баштап бир доорго жакын экенбиз. Анан туура айтып атасың, ооба, туура айтып атасың. Даяр эмеспиз деген сөзүң туура. Анан булар кандай акысы бар чоң ата-энелерин күнөөлөгөнгө дегим келет. Бирок антейин десең бизде да кеп болуп атат. Биз байланышканбыз. Бир жанагында сепчика деп коебузго, бирибизге бирибиз байланышып, мына ушу шалдырап калдык да такыр эле. Балким мына коомдун бири фракциядан бирөөнүн өтүшүнөнбү, же кандай бир замандардын, коомдордун өзгөрүшүнөнбү, мына ошол жерден мен айткым келет, жаштардын дагы, аялдардын дагы мындай шоору болуп атат азырчы. Мына биз азыр программабызды баягы убактысы аяктап баратат, жыйынтыктайлы деп турабыз. Махабат айым, биздин ошол баягы табиятынан медиатор деп атпайбызбы айымдарыбыз байыртадан келе аткан ушундай бир салтты улаш керек деп атабыз. Биз ошол апаларыбыздын сөзү бүгүнкү күндө угулуп жатабы, даректүү жетип жатабы, же биздин коом ошону угуп жатабы, ошо сиздин көз карашыңыз. Бизде аялдар кеңеши аялдар тараптан иш абдан слабый, а начарый болуп атат да. Аялдар боюнча иш жок бизде мисалы. Кеңеш барбы? Айыл өкмөттөрдө деле аялдар боюнча иштер жок да. Ошон үчүн биздин ошол аялдар боюнча апалар, энелер ошолордун баардыгын башын бириктирип, ар бир айыл өкмөттө мисалы да, ушул жакшы пландарды түзүп, жакшы идеяларды алып чыгып туруп иш жүргүзүшүбүз керек да. Ошондо көп жакшы нерсе жаралат. Айымдарга көп көңүл буруп, көп жакшы иштерди жаратып, көп жанагы аялдар кеңештерин алып чыгып, көп иштер жүргүзсөк, мен оюмча сиздин берген сурооңузга жакшы иштер жаралат деп ойлойм да. Ошол иштерди жүргүзүшүбүз керек, ошолорду жасашыбыз керек. Анткени энелер, апалар, биз өз ыймандуу болсок, биз өзүбүз жакшы кептерди сүйлөшсөк, жакшы ой жүгүртүүдү, жакшы көз караш менен жашасак, кайдыгерлик таштап андай кереги жок деп болсок, биздин келечегибиз дагы, үй бүлөбүз дагы, тегерчекедеги балдар дагы, жөө жолдоштурубуз дагы баардыгы ошондой болот. Биз ошол мына эжеке да айтып кетип атат, Гүлнар эжеке дагы жанагы аялдар боюнча өзүнчө бир институт болуш керек депчи. Мурда бир жогорку бийликте, өкмөттө, мамлекетте гендердик саясат боюнча өзүнчө бир адил бар эле, ушундай бир иштешчи аялдар боюнча. Мына ушундай иштерди жүргүзсөк мен жакшы болот деп ойлойм да. Болот, кудай буюрсачы. Салкын айым, мына сөзүбүздү жыйынтыктап жатабыз. Деги эле айрыкча элеттик айымдардын ишмердүүлүгүн активдештирүү милдети дейбизби же жоопкерчилиги деп айтабызбы? Кимдерге жүктөлүшү керек андай болгон күндө да, мына жогоруда эжекелер айтып аткан аракеттерди же болбосо ошол активдештирүүгө өбөлгө болуучу тарап кимдер болот да? Эми сиз баягы мамлекет кызматта жүрдүңүз, ошо сиздин көз карашыңыз. Негизи бул тармак менен мен иштеп жүрдүм. Өкмөт тарабынан бизге бардык эркектер менен аялдарга толук мүмкүнчүлүк берген, бардык жерде аялдар кеңештери түзүлүп, жана айыл өкмөттөрдө аялдар кеңешинин төр айымдары белгиленген. Бирден кемчилик биз аялдар өзүбүздөн кетип атат. Ошол ар бир райондогу аялдар кеңешинин төр айымы иштесе, иштебесе макул болуп, 5 жыл болсо 5 жыл жүрө беребиз. Ошого кичине демилгелүү адамдарды тартышыбыз керек. Өзүбүз активдешип бардык коомчулукта эмне болуп атат, могу маселеде биздин пикирибиз бар эле деп биз барып турушубуз керек. Анан бир жерден кичине теңсиздиги бар. Аксакалдар кеңештери деп атайын, областка келсек да, райондорго келсек да кабинеттери бар, алардын сүйлөшө отура турган орду бар, мүмкүнчүлүктөрү бар да. Анан аялдардын айлыктары да бар да. Анан аялдардын ошондой мүмкүнчүлүктөрү жок. Аялдар келсек кимдикине барып отурсак, көчөдөн жолугабызбы, кайсы жерден жолугабыз деп ошондой жок да. Эми муну эми бирөө жазап берсин бизге деп эле отура бергенде болбойт. Эми ошол өзүбүздүн укуктарыбызды пайдаланып ошондой демилге көтөрүп чыны өзүбүздө иштешибиз керек. Мынакей Арзыкан эже, мына Гүлнар эжелер канча семинарларды өтүп, ушулардын семинарларына барып көп нерселерге мындай жигердүү активдүүлүккө кичине мындай биз да салымыбызды кошуп калдык. Эми кийинкилерди ошентип тартышыбыз керекпиз. Гүлнара Кадырбековна, сөзүбүздү жыйынтыктап жатып, мына баягы өкмөттүк эмес уюмдардын алкагында алганда сиздер ошо түздөн түз айымдар менен баягы убагында иш алып барып жүрдүңүздөр эле да. Анан көп учурда демилге ушу өкмөттүк эмес уюмдар же болбосо коомдук уюмдар тарабынан мына Махабат эже жетектеп жүргөн ушундай бир демилгелер ошо жеке секторго көп учурда таандык болуп калат да. Анан сиздин көз карашыңызда мындай жагдайдан алганда биз
бәрі өз-өзге ғана ішеніп қалышығыз керек пе? Жана біз айтып жатқан резолюцияның алқағында, жол босы жана ашқа жағдайдан алғандағы әрекеттерімізді ішке ашыруға кім өбілгі болушы керек? Дайт өтпөдіңіз бе баяғы өкметтік емес ойындардан көріп демілге шығады депчі. Біз өкметтік емес ойындар бірақ ошол уақытта дайым оқытқанда айтауызда баланс болыш керек депчі. Ошол ле қоғамдық сектор, мамлекеттік сектор, анан бизнес сектор и сіздерден массалық малымат қаражаттары. Мұна еші ошол баланс аябай жақшы іште берген уақытта мұнағы ошол айылдың айындарда активтештіре алауыз аларды дағы и ошонды ойлы алардың тылындағы бекемде алауыз да. И ошол жерден дағы біз мынандай бір көбірек қырыздар айтып қойды емес пе, пара бергенше пара бер депчі. Көбірек эле айта берсек, бәлкім біздің жаңа стратегиялық планымыз да қабыл алады, бәлкім аялдар жөнінде де бір институт ашылып, үкіметтің алдында іштей бастайды деп ойлаймын да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн айымдардын тынчтыкты куруу иштерине катышуудагы орду деген темада талкуу жүргүздүк. Программабыздын катышуучулары тарабынан көйгөйлөрдү чечүү жолдору катары айымдардын коомдогу ордун чыңдоо менен алардын ишмердүүлүгүн активдештирүү, ошондой эле коомду турукташтырууга катыштырууда айымдардын коомдук саясий деңгээлин көтөрүү, ошондой эле чечим кабыл алуу органдарына аялдардын катышуусун камсыз кылуу жагдайлары, баягы чечүү көйгөйлөрдү чечүү жолдору катары белгиленди. Ошондо гана биз айымдардын тынчтык куруу ишине катышуусун камсыздоого жетишебиз деген пикирлер айтылды. Бул бүгүн эле көтөрүлүп жаткан маселе эмес. Кыргыз айымдарынын тарыхына кайрылсак, эки элдин ынтымагы, мамлекеттин келечеги, элдин биримдиги тууралуу айрым учурда чоң бир курмандыктарга барган мисалдарды билебиз. Андыктан мындай жолду улантып кетер айымдарыбыздын катары арбын деп эсептөө менен бул ниетте бүгүнкү көз караш программасын жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү биздин программага катышып берген айымдарыбызга да терең ыраазычылык билдиребиз. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.